Могу жер 17 гектар көл, карабайсызбы? Ушул жерде мына балыр, органикалар, органиканы ушул жерден алып жасап атабыз биз балырдычы. Балыктарды кандай дарылаш керек, мына ушул жерден баштайбыз да. Ушул жерде балыктар өсөт. Ушу 17 гектарды момундай тегерете сетка тартып туруп, ооз беребиз деп атат да, арендага беребиз. Мына ушунун баарын эме кылсак, могу селпутунун жери, бул селпуту. Биз селпутуга балдарга айыл чарбасына кандай органика жасайт, малды кандай багат, бүт баарын үйрөтөт да. Ушул жерде техникалар бар. Мына ушунун могу жактын баарын тең иштетет элек да. Ушул жерге могу такыр эзел ийиштик өспөгөн жерлерге мүрөк суун жана чачып туруп, анан кандай продукция чыгарып көргөзөбүз да, кудай буюрсачы. Мына сугарылбаган жер, ушул жерге чачып, ушул боюнча дагы проект түзүп, балдарды үйрөтүп, биз өзүбүз боюнча алып калбай, келечекке ташташыбыз керек да. Биз өзүбүз билгенибизди келечекке полный ташташыбыз керек болот. Ошондо биздин жерибиз тазарат да, химикаттардан тазаланат, таза табигый продукция, тамак аш жейбиз да.